Жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Мен Максат Мухтаровдун «Жашоого машыгуу» деген сабагынан катышып баштаганмын. Эс ачкычты ар дайым угуп келчүмүн, бирок мага мен план койгонмун: качан Максат Мухтаров Москвага келгенде, мен ошого катышам дегенмин. Чыңгыз мырзага дагы жазганмын, бирок Максат Мухтаровду мен өзгөчө күткөнмүн. Мен сиздерге эмне айткым келди? Мен 12 жылдан бери, 2009-жылы 6 айлык кызымды таштап, уборкага келгенмин. 12 жыл уборкада 5000 квадрат метр торговый центр пол жууп жүргөнмүн. Ошол жерде араңыздарда болсоңуздар керек, кышында пол жууп өткөндө кээ бирки балдар, кээ бирки кыздар мындай тоготпой, мындай кылып өтүп кетчү. Нары жагынан ички дүйнөсү таза адамдар буттарын акырын мындай мындай кылып өтчү. Бирок 12 жыл ошол жерде издеп, иштеп, Максат Мухтаровдун сабагына катышуу менен бирге өсүп өндүм. Азыр мен сиздерге айтайын, азыр Москвада мен 585-проба деген алтын саткан бизнес ледимин. Эми мен азыр эртең, кудай буйруса, Максат Мухтаровдун эс ачкысына катышамын. Жазылыңыз беле? Анда эмесе, урматтуу жашоого машыгуучулар, эртең кичине реклама кылып коелук. 30-31 күнү эс ачкычка катышам дегениңиздер, эшикте менеджерлер отурат, ошолорго кайрылыңыздар. Көрдүңүздөр да, кандай күчтүү магиялар болушунчу. Ошон үчүн катышыңыздар, жашооңуздар.